Мен азыр ушул Ысык көлдүн тескейиндеги кадимки тоң районунун өзгөчө кереметтүү жерлеринин бири болгон Манжыл Атада турам. Ал эми менин артымда мына Алдаяр уулу Мойтеке 1745-1843 жылдары жашап өткөн деген маалымат турат. Мына ушул 1843 жылдары Анжианга, анын ичинде Жалал Абад, бүгүнкү Арстан Баба атага сөөктү ташып, оорагерчилик тартпагыла деп аманат калтырып, өзүнүн сөөгүн мына ушул жерге койгула деп керез кылып айтып кеткен экен. Мына ушул керездин негизинде көл кулаасындагы эл журттун ата бабалары, мына бүгүнкү күндөгү жашап аткан укум тукумдун ата бабалары көл калаасынын күнгөй тескейине коюлуп калган деген маалыматтар бар. Өзүңүздөргө белгилүү, Мойтеке көл кулаасындагы эл журтта нускалуу сөзү калган, эл журтта бир кадыр баркы менен муундан муун улап, аңыз болуп айтылып калган сөздөр калган жети улуу инсандын, жети акенин бири мына ушул Мойтеке.